Кыргызча түшүнөсүз да? Түшүнөм. А? Да. Бир кичине жардам керек эле, жардам бере албайсызбы? Ака, бияка ишке кирдим да, ака. Туладан келдим эле десең, кошелек менен мени акча бар эле, мен тере алып койдук болду. Жок, наличка мындан да бар да, болсоң алып кой. Кайсыны? 100 сом. Алла ыраазы болсун, а так 100 сом акчасы бар экен, берди. Ассаламу алейкум, туугандар! Азыр биз Москва шаары, метро Рязанский проспектте турабыз. Азыр өткөн кеткен адамдардан кичине жардам сурап, кайрылып көрөлү. Мына ким жардам берет, кимиси жок. Азыр биз менен чогуу болгула, Ильяс Азимов каналына катталып коюңуздар, акырына чейин көрүңүздөр. Газын бастык. Кыргызча түшүнөсүз да? Түшүнөм. А? Да. Бир кичине жардам керек эле, жардам бере албайсызбы? Мына киши. Кошелек менен куртканы уурдап кетти да. Каерде? Бул немеде, чайканадачы. Азыр ошого кеткенге, Тулага кичине акча керек болуп атат. Телефонду кое берейин десем, албай атат да, аккаунту бирдеңкеси бар депчи. Ака, бияка ишке кирдим да, ака. А? Төрүсү да. Өзү кеч оформление менен бердим, кийин болду. Ошого эмне, квартира бир күнгө жокпу? Калып туруп, кечинде документ алам, кайра кетем Тулугачы. Бир Биз күнгө. өзүбүз подвалда жашайбыз да, ака. Подвалдабы? А. Киргизбейби, а, бир күнгө? У жерге киргизбайт. Ошону Бираса жолу бир менен, сурап ака. көрөйүн. Макул анда, а? Гап жок, ака. Алла ыраазы болсун. Болбосо гап жок, ака. Болду, таксат. Атайын Кыргызстандагы эже карындаш, бир туугандарым үчүн Эксперт паркын сунуштап кетейинчи. Бул парк Россияда 8 жылдан бери мыйзамдуу иштегендиктен, коопсуздукка жана туруктуулукка кепилдик берет. Парктын комиссиясы суткасына болгону 55 сом же буйрутмадан 4 сом, же болбосо ошол эле буйрутмадан 2% гана алынат. 24/7ге техникалык колдоо жана жардам көрсөтүү. Каалаган банк картасынан комиссиясыз акча каражатты чечип алсаңыз болот. Ийгиликтүү катталып, фото көзөмөлдөн өткөндөн кийин сиздин баланска саламдашуу бонусу катары 100 сом түшөт. А «Досуңду чакыр» программасы менен дос жар, жакындарды чакырып атып, өзүңүздүн кирешеңизди көбөйтсөңүз болот. Андыктан баардыгыңыздарды Эксперт паркына чакырып кетем. Көрсөтүлгөн телефон номурларга азыр байланышка чыксаңыздар, адистер баардык суроолоруңуздарга жооп берет жана ошондой эле тез арада кошулууга жардам берет. Баарыңыздарга ийгилик, ассалам алейкум. Кыргызсыңбы, брат? Хорошо, кичине жардам керек эле да, тууган. Эмне жардам? Туладан келдим эле десең, кошелек менен мени акча бар эле, мен тере алып койдук, болду. Ошого бүгүн биякта азыр мына телефонду эмнерге кое берейин десем, бирдеңкесин ачып бер деп атат, муну таппай атам да. Ичинечи бир күнгө жай керек. Колдон келеби, келбейби бир күнгө? Жок, квартирам өзүнүкү эмес, мында койкада жашайм. А, койкадабы? Айда жокпу? Бир 500 сом болсо деле жокпу бүгүнгө, жеп ичип турганга? Телефон өчүп калды. Курсак деле ачып кетти азыр, блин. Эмнерге кирип телефон таштап турайын, болбосо эки самса берип тур десем, ага көнбөйт го. Жок, наличка мындан да бар да, болсоң алып кой. Кайсыны? 100 сом. А душе эле берип атасызбы? Аны немеси Алла жокпу? ыраазы. А? Алла ыраазы болсун. Өзү От души дейт да ошону. Каяктан болосуз? Буну азыр өзүңүздөн башка жок болсо, неме кыласыз эми да, берип? Жок, бар менде. Болгон үчүн берип атам да. Акыркы акчам эмес, бар. Же эми буну өзүңүз иштетип неме кылбайсызбы? Канчанчы жыл кыласың? 95. 95сиңби? Биякта кандай неме жумушта иштейсиң? Бул жерде кухняда да. Кухнядабы? Азыр ошо курсак ач, кимден сурашты билбей, мына бир баладан сурадым азырчы. Сурасам, жок деп койду. Мен айттым, бир күнгө жатып турайын, азыр регистрация чыгат. Азыр келсе, мени саат 11де алып кет дейт да. Эртең менен дем, о таксиден мыналардан полный сурадым. Сурасам, жок дейт, көнбөйт. Бир күнгө эми жай табыш керек болуп атат. Мына телефонду бирдеңке кылып сатып берейин десем, бирөө айтты мына жерде 500 сомго алам деп. Эми 500 сомго жалко да. Өзүңүзгө Телефон керек болот. Өзүмө керек болот. Мен от души. Болмас. Мынаны чай ичип коесуң. Болмаса тартып турат, о, тартып турат. Эй, машинада тарт. Акча бар, ага. Ме, мына 1000 сом ал. Ме, мына 1000 сомго чай ичип коесуң от души. От души алмаз, а? Ыраазысыңбы? От души. Жыналсын деп адамзатты сыноолорду Алла сунган. Алла ыраазы болсун, а так 100 сом акчасы бар экен, берди. Ушундай балдар бардыгына мен сүйүнөм да. Эркекчеси. 5-600 сом жокпу? Курсак тойгозуп кетип калганы. Болду, таксыр. Туладан келдим эле. Биякачы. Туладан келип, кичине кайтып кеткенге кичине акча керек да. Же бир күнгө калганга. Азыр регистрацияны эмнерге алып келип берем деп. Алып келбеди да. Кечинде саат 11де алып келейин деп атат. Ошол кичине жардам болсо, колдон келсе. Коюш керек болуп. А? Ломбардка коюш керек болуп атат. Ломбардка коюш керек, муну 3000 сомго алам деп атат да телефондучу. Ошо эмне жатам? Бир коюш салыш керек болуп атат. Ооба, бир 500 сом акча болсо, зор болот эле. 500 сом акча, мен өзүм Кыргызстандан жакында эле келдим да, бирок. Жакында келдиңизби? Болгондо курсак ачып кетти, эртең менен келгем. Бияка эмнерге коюп телефонду бир Кошусар жокпу? Кичине, а? Кошусар жокпу? Телефон блок мына да, ачылбай атат да. Ачылбай койду телефончу. Жашаган жерлерин билбейсизби? А? Жашаган, эсте калган телефону жокпу? Кичине курсак ачып кетип азыр. Жок, эле биз шаурма алып келейин. А? Шаурма алып келейин. Шаурма от души элеби? Эми жакында өзүңүз келген болсоңуз. Кыргызстан каерден болосуз сиз? Советтенби? От души эле алып берип атасыңбы? Эртең эмеси жокпу акыры, а? Жок, от души, ошо курсагым ачып кетсем. От души. Чай ичип кой мынага. Эмнеге? Чай ичип кой мынага. Эмне болду? Эч ким жок. Төрт адам көнбөдү, машинада тартып турат. От души, а так. Алла ыраазы болсун, жөн эле. 96-жылкы экен. Жүр, шаурма алып берейин дейт. Ильяз акам мандраж болуп атат. Анча мынча мандраждары да бар эми. Жакшы жашайсызбы? Бир күнгө место барбы, жокпу, таксыр? Азыр мына телефонду эмнери сынып калды эле да. Эмнерге тапшырайын десемчи, ломбардка. Документке келдим эле Туладанчы. Азыр же акча же калган жок, же бир жер калган жок да бир күнгөчү. Өзүм деле жакында квартира. келдим, бирок хозяйка. А, көнбөйбү, а, хозяйка? Документти алып кетип калам. Эми документ 11:30да болсо, таксиде кетиш керек, таксиге сом жок да. Эртең болсо майлы, азыр ночко менде акча жок эле, ночко кетип. Болду, таксыр, Алла ыраазы болсун, а. От души эле, тууган. Болду, от души. Болду, таксыр. Алла ыраазы болсун. Чындап, мен башка жерден көрөт элем мындай пранкты. Оңой эле көрүнчү магачы. Тааныбаган, билбеген адамдан көчөдө калдым, 500 сом акча берип тур же курсак ач деген жаман неудобный болуп атат магачы. Көп эле адам жардам бербей атат, а такчы. Кичине жардам керек да, таксыр. Курсак ачты деңиз. Өзү Туладан келдим эле да. Же бир күнгө месте керек. Мына телефон сынык деңиз. Мына. Албай атат ломбардка. Ошого кичине сом болсо, жардам берип турсаңыз. Бу менен беш баттар акчасы жок экен, короче. Макул, ушунусуна деле чоң рахмат. 5 minutes later. Эми коюң, эми бирөөдөн сурап алып берип аткан болсоңуз, эми сизди карыз кылып. Магазинде эле иштешет. А, бияктан сурадыңызбы карызга? Эртең келе берип. Кичине неудобный кылып коюңуз. Канчанчы жылкы болосуз? 80 жылкы. 80 жылкыбы? Мен 90. Мен Жалал Абадтан болом. Алапкадан болом. От души берип атасызбы? От души болбосо, кетип калбай элем ошондон ары. Кичине неудобный болуп калды өзү. Бирөөдөн сурап келген болсоңузчу. Меңиз, аке. Жок, эмне? Кармасаңыз айтам муну. Мынага сиз чай ичип коюңуз, бизден от души. О, тартып турат. Просто сынап көрдүк. Бир төрт, беш адамды сиз чай ичип коюңуз, бизден от души. Мен от души эле Сизге келип калдым. Жок, от души. Атыңыз ким дедиңиз? Шергазы менен. Шергазы, 80 жылкы болосузбу? О, тартып атат, а? От души. А так көп эле адам неме кылып көрдүк. Ичинде мына сиз жардам берген. От души, Алла ыраазы болсун. А? Кетип. Жок, болду, акем. Алла ыраазы болсун, капакерчилик жокпу? От души, акем, давай, аке. Өзүндө акча жок, магазинден 200 рубль алып чыгып, 200 сом алып чыгып берип атат. Ме, мынага чай ичип кой депчи. От души, Алла ыраазы болсун. Шергазы аке Кара Кулжадан болот экен. Алла ыраазы болсун, давай. Мына телефон нери сынып калган. Экранчы нерде албай атат да. Кичине бир тиyiнден жардам бересизби? Канча? Курсаккачы. А? Бул канча? Кандай дейсиз? Бул канчада турат? Жок, буну албайм дейт. Бу заряд деле өчүп калды, анан нери сынып калбадыбы? Сынып калган да. Азыр эми Тулага кайра кеткен, документ алып келип берем дейт. Документ пока жок. Ошого бир курсак ачтым, нерге кирип бирдеңке жейин десем, неме болбой атат. Кечээ көчөдөбүз да. Бир күнгө бир түнөп калганы илажысы барбы? Общежитие. Андай. Вообще көчөдө жүрөм. Саар чыгам, кеч жетпей. Кеч, ооба. Болду, Алла ыраазы болсун, а, таксыр, макул. Булар деле туура түшүнүш керек. Дворник болуп иштейт, эртең менен чыгат, до вечера, короче, копать этет да. Кичине акчадан жардам берип тура аласызбы? Жок, мен мейманчылыкка келдим. А, мейманчылыккабы? Азыр же курсак жаман ачып кетти деңиз. Бирөөдөн сураганы кичине неудобный болуп атат. Же иштебейм. А? 2 күн, 3 күн эле болду. Квартира жок, бир күн түнөп, эртең менен кетиш керек эле да. Азыр такси менен кичине адам кыйналат, ага тиyin жок. Эметип көр, эмне, тааныштар шейпалар. Тааныштардан сурап атам, көбүнөн «жок, жок, жок» дейт. Ошого бир күнгө место болсо, хотя бы койко место болсо деле. Бар деген айтам азыр. Ооба, курсак ачып кетти деңиз. Мына жерге кирип, бир самса берип тур десем, бербейт го, «жок» дейт, шеф урушат дейт. Ошого бир эме кылайынчы деп. Кандай болду? Вообще сонун болду, а так вообще жаман кыйын нерсе экен тарткан. Бул тааныбаган адамдан барып акча сураган. Эми менде биринчи жолу болуп атат андай нерсе. Эмикисинде мындан деле бир жакшы бир бирдеңкени идея тартып, жүктөгөнгө аракет кылам. Видео жаккан болсо, Ильяс Азимовду подписчиктери бири биринен лайк басып, комментарий жазып, илажы болсо, поделиться кылып коюңуздар. Силерге жаккан болсо, комментарий жазсаңыздар, будущий будан жакшы жакшы бир контент тартканга аракет кылайлы. Баарыңыздарга ийгилик, ассалам алейкум, туугандар.